Ассалому алейкум, Талас областынын тургундары! Мен азыр Талас областындагы Өзгөрүш айылына келдим, туугандар. Бул жак трасса, сиздер билгендей. Ана бул Өзгөрүш айылынын бул чыга беришиги, бул жакка, Таласка кетип каласыздар. Бул жакта, туугандар, Өзгөрүш айылында ушундай жолдун жээгинде участок сатыкка чыгып атат. Негизи под бизнес жер, бул трассанын боюнда 20 сотик жер экен негизи. Анан азыр бул тааныштырып беребиз, аянттын мындай чек араларын көрсөтүп. Анан, туугандар, мына сиздер көрүп тургандай, бул жакта спорт комплекс жана Бегалиевдин атынан коюлган экен. Анан ушунун жанында мына кичинекей көчө бар, Койкуев көчө дейби, ушундай экен да. Мына ушул эле бурчта мынакей ушул жер сатыкка чыгып атат. Азыр, кожоюн, келиңиздер бул жака. Ассалому алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Бул жер сиздики негизи, сатып атасыздар. Анан ушул жер мунун 20 сотик, 20дан да ашык. Эми мындай кененирээк мындай басып көрсөтүп берейик. Бул жактарды көтөрүп коюпсуздар, аке. Көтөргөнбүз. Жерге 20 камаз төгүлдү неме, кум. Анан тракторлар да төктү бияктан, мындай немелерди мына тазалаган. Адамдар бир 20-30дай төгүлдү тракторлор бияка, мына жака төгүлүп турган жолдун чекесине. Мына сиздер көрүп тургандай, бул жакты да бийиктептир. Негизи магазин кылам деп ушундай неме кылса керек акебиз. Анан азыр сатам деп ушундай план кылып атыптыр. Бирок бийиктеп койгон жакшы экен, дагы төгүп, жол менен теңдеп койсо, кийин негизи бизнес кылганда жанагындай склад кылабы, строй материал ачабы. Эми бир аз бийиктесе болот эми, жарым метр. Ушул жакшы жер экен да, как раз жолдун жээгинде экен. Анан бунун немеси, чек арасы, бул төрөлүп турганын баары ушул ичинде да? Ичинде. Мына Караталдан бери, биягы ону теректен бери. Терек сизге карайт? Мага карайт. Ушул убакка чейин сурап келгендер болду беле сат деп? Келип атат, көптөр келип атыр. Баасы келишпей эле нетип атыр. Баасы келбей атат. Азыр эле баасын айтып коелук, туугандар. Баасы 3,5 миллион сурап атат акебиз, бирок кеми бар. Кеми бар. Телефон номерин экранга калтырдым, ошого байланышкыла. Өзү кенен жер, эмне бирдеке салса да кенен. Как раз мына эле Таласка чыгып кетет, бүт тарапка жакшы экен да. Чоң трассанын бою. Баня кылабы, чоң нерсе салса жакшы экен. Жакшы экен, спорт комплекстин жанында. Магазин салам десе, кенен, алтын касыктай. Мекен жайы ошо Талас областындагы Өзгөрүш айылынын жана чыгып беришигине ошондо. Бул жака Кеңир болуп кетти кийинки айыл. Кеңир, нары, Кара Суудан нары. Бул жактан Кең Аралдан кирип келаткандай экен. Эртерээк байланышкыла, алганга шашылыңыздар. Мүмкүн, бул жер аукцион болуп кетиши мүмкүн да, ошол айткан акчадан да. Негизи ушундай болуп кетип атат азыр кээ бир жерлер деп көп болуп атат. Мына көрдүңүздөрбү? Анан ошону күтүп атырк. Эми баасы келсе, кимине буйруса кетет да. Байланышкыла анда.